Трансформация төрттө окудум, эки жерде, Дордойдо бир жерде, анан Садыгалиева Чүйдүн кесилишинде бир жерде. Ну, кичинекейирээк, но миллиондорду тапкан бизнес ачтым. Азыр биринде улуу балам иштейт, Дордой жакта кичүүсү иштейт, анан кызым дагы бир жерде немеден сабак берет, дизайнерлерге сабак берет. Негизи мен өзүмдүн жолумду ачып, өзүм азыр иштебей калгам, өзүм каалаган аяк бияктарга барып, эс алып эле жүрөм, а балдар иштешет. Мына жакында эле балдарым мага Краун машина алып беришти, ошону айдап, эс алып жүрөм. Сонун, рахмат, чоң ыраазычылык, терең ыраазычылык. Эме, мен ошондо биринчи баягы немеге келгендечи, трансформация төрткө келип, анан бир чыгып, сизге гүл алып келип, анан ыраазычылыгымды айтканмын да. Ошондо ошол азыркыга чейин менде ошол программа, ошол.